Тиги мындай кылып атпайбы, же камайт, же жакындарын иштен алып атат. Каныбек Осмоналиевич, мен ошого, ладно, мага мындай мамиле жасашты, Кудайга салдым. Кыргызда жакшы сөз бар, «Кудайга салдым» дейт. Кудай өзү чече берет, биз пендебиз. Каныбек Осмонович 4 ай түрмөдө жатып чыкты ошол Садыр Жапаров үчүн. Анын ошол Жарасул инисин алам деди Осмоналиевди губернаторлуктан, аялын, баласын жумуштан алам деди. Айланып кетейин, Садыр иним, коркутпа. Бирок кыргыз эли эч кимден коркпойт. Кыргыз эли настолько духу бар, ошончолук күчтүү эл. Коркутпагыла и коркпогула, кыргыз эли, мен ушуну айтайын. Түрмөдө жаткандар, силер да коркпогула, бул күндөр да өтөт. Бирок мен бир ай, бир 5 күн болсо, мен 5 күн кирет элем ошол ГКНБнын СИЗОсуна кирип, Садырдан баштап баарын тең духун көтөрүп чыгат элем. Мына ошол духуңарды сындырбагыла. Адам баласы сынбаш керек, өлүмдөн башкасын баарын чечсе болот.